Достор, салам, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн сиздерге бесплатно кандай кылып доллар иштесек болот, акча салбай туруп, ошону көрсөтүп берейин. Ал үчүн сиздер биринчи ссылка аркылуу киресиздер. Ссылканы описанияга таштайм. Ссылка аркылуу кирип, анан бул жерде «Регистрация» деген жер турат, ушул жерге кирип, бул жерге имейлиңиздарды, бул жерге пароль, анан бул жерге галочка коюп, анан «Регистрация» деген жерди басасыздар. Регистрация болуп кирип алгандан кийин бул жерде кандай кылып без вложения иштесек болот? Бул жерде без вложения иштеш үчүн сиздер, бунун ичинде оюндар бар, анан сиздер могу көрдүңүздөрбү, могу даракка окшогон жер турат, ушул жерди ар 90 мүнөт сайын басып турсаңыздар болот. Мына жерде капчаны тересиздер. Капчаны терип туруп, анан бул жерди басасыздар, болду, берет. Анан ушул жерден бул жака түшкөн балансыңыздарды ушул жерден оюн ойносоңуздар да болот. Андан тышкары ошол ар 90 мүнөт сайын ушул жерге кирип, басып турасыздар. Басып туруп, ошону түшкөн долларды, 0,01 түшөт, анан ошону ар кандай оюндар бар ичинде, ушул оюндарды ойноп, көбөйтүп, 5 доллар болгондо чыгарып алсаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, мен ар 90 мүнөт сайын басып, андан тышкары оюндарды ойноп, азыр 4 доллар болуп калды. 5 доллар болгондо могу жердеги кошелектин эмблемасы турат, ушул жерди басып, анан могу жерден «Визраф» деген жерди басасыздар. Анан бул жерден тезерди тандап, анан бул жерден кайсы тезерге чыгарсаңыздар, BEP20бы, ERC20бы, BEP20 болсо, ушуну басып, анан бул жерге BEP20 адресиңиздерди коюп, анан бул жерге 5 доллар, мынакей, минимум 5 доллар дейт, 0,4, 0,40 цент комиссия алат экен. Ошентип төрт канча доллар түшөт, чыгарып алганга болот. Ушундай без вложения ушул жактан иштеп чыгарып алсаңыздар болот. Менен көп сурашып атышат, без вложения иштесек болобу, акча салбай иштесек болобу депчи. Ошолорго негизи без вложения деле иштесеңиздер болот, бирок без вложения иштегенде бир аз убакыт талап кылат. Ошого убактыңыздар болсо, ошол ар 90 мүнөт сайын басып, ошодон түшкөн долларды алып, аны ар кандай оюндарга коюп көбөйтсөңүздөр да болот же болбосо только ошол жерден бонус алып атып, 5 долларга жеткенде чыгарып алсаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, бул типа казиного окшош, ошо казино десек деле болот. Ошол казино экен, бул жабылбайт го дейм, көпкө чейин иштейт. Ошол, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар, бар болуңуздар.